Gizikteki balmanımız. Azat. Salidinov. Индиялы катандашы Кумара Сунила менен кезгелет. 87 килограмм салмак чембирдиги. Азаттан баштайлы тааныштыруу. Азат 24 жашта. Бул жылдын эсебиндеги алгачкы биринчилик 2022 жылы. Эсиңиздер болсо өткөн жылы дал ушул Бишкек аренада кадеттер арасында 17 жана 23 жашка чейинки балбандар арасында Азия чемпионаты өткөн. Ошол жерде өзүнүн салмак чембиринде 87'de күмүш медалды таанган Азат Салидинов. Андан кийин Испанияда өткөн 23 жашка чейинкилер арасында дүйнө чемпионатында 10-чу орун болуп калган. Андыктан эч кызыктуу болот. Кумара Сунила. Индиялык балбан. Азырынча бири-бирин байкап жаткандай эки балбан. Бир тараптуу бир чалуу аракеттерге чыккан жери жок эч кимсинин. Байкап туралык. Дак чыгармады. Бүгүн толумда Салидинов. Азырынча. Бүгүн көрүнүктүү бир чара. Каталарга жол берген жери жок. Буттан бер, э. Жаап жасап гана. Сунила. Өтө жакшы азыр ушул жерден аркасына чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк бар эле. Колун бошото албай жатат азыр. Азат. Аха, жана килемдин сыртына кетти. Индиялык балбанга эскертүү көрсөтүлдү. 3 упай азыр Азат Салидиновтун пайдасында. Жана партер. Ооба, мөөнөтүнөн эрте жыйынтыктап салууга жакшы мүмкүнчүлүк бар, бирок контур чабуулдан абайлаш керек. Жокпу партер? Ага, челлендж. Дагы бир ирет жайлатылган пасманы көргөзүп жатат. Бир чечимге келе албай жатышат азыр бардыгы. Жана кандай чечим чыгат эми?
Bir upaydı jokko çıkarıştı hazır. 2-0 eskertüü menen. Давай, азат иште. Тартел азра густи. Ja беттеш андан ара карай уланы. Азат Салидинов. Кумара Сунил. Индия. 2-0 азырча. Азатта бардыгы жакшы. Болгону катага жол бербеш керек азыр. Yalt maşık kuruçular. Salidinov açıkça oldarga bargan jeri jok jana ötü arkasına. Bar bar 2 upay bar dağı 4-0. Jakşı atkaru Azat. Aylan Tsachi. Көтөрдү азыр 4 упайлык ыкмак аракет жасап жатты эле ай. Ийгиликсиз болуп калды. Жана рефери кайрадан борбордук бөлүккө чакырууда. Karaçoloков. Зачем, доктор? Эже, карап турушу. Мына азап. Кийинки. Жүрүштү күтүп туралы эми. Дарыгерлердин биринчи жардамын алып жатат азыр. Чоң маселе жаратурчу бир жаракат жок деген ойдо. Бардык жакшы. Азат Салидинов кайрадан. Ой-ой-ой, мойнунду бербеш керек. Агрессивдүү иштеп жатат азыр Сунил. Мүмкүнчүлүк калтырбаш керек. Бүгүн 7 медалдар топтом ойнотуп атат урматтуу телекөрүүчүлөр. Квалификациялык баскычтар, жарым финалдык көңүл жубатуучу беттештер жана финалдык беттештер кечке жок саат 18:00 тартат. Финалдар бизди күтөт экен деген кошумча маалымат иретинде баса белгилеп коёлу. Салидинов тыныгууга 4-0 эсеп саны менен кетти. Ишенимдүү артыкчылык. Арсен Ралиев жана Улукбек Карачолоков. Азатка экинчи бөлүккө болгон көрсөтмөнү берип жатышат. Кумара Сунил. Индиялык балбан. Чыкты азыр. Эглем үстүнө жана 2-3 мүнөттү урматтуу телекөрүүчүлөр. Сунил 1-чи номер менен иштегенге аракет кылат азыр Максимин жасаганга. Колдорду байлатпа Азат, өзүн көбүрөөк жасап атат. Азатка берилип жаткан көрсөтмөлөрдү дагыдабыз азыр. Эркин кармаш керек колунан келишичи жана издеп көрүшүүдө өтөт. Жакшы коргонду Азат Салидиновтун коргонусунда азырынча эч кандай маселе жаралган жери жок. Сунил мүмкүнчүлүгү эле карап турат азыр. Бир мүмкүнчүлүк болсо эле чабуулду аракетин жасайт. Эки жарым мүнөт убакыт дагы. Азат башыңды бербей жатат. Башкы турчунун берип жаткан көрсөтмөсү. С
Salidinov дарыгерлердин жардамын алып жатат кайрадан. Бардыгы жакшы. Бетте шуланат. 2 мүнөт 20 секунд убакыт. Жакшы, жакшы корбону да азат. Дагы 2 мүнөттөй убакыт бар андыктан. Мүмкүнчүлүктө карап туруш керек. Мүмкүнчүлүк болор замат контр чалып өрүп турса деле болот. Активдүү иштеш керек экендигин көрсөтүп жатат рефери азыр. Азат Салидиновго. Бир партер көп нерсени чечип коюшу мүмкүн, андыктан Азат аракетин токтотпошу керек. 4 упай өтө керектүү болчу экен, чындыгында биринчи бөлүктө мыкты пайдаланыптыр Азат Салидинов. 40 секунд убакыт калды. Карманыш керек азыр. Өзүн бошотпошу керек. Азат жакшы туруктуу биринчи аракетин ийгиликтүү жыйынтыктап жатат азыр. 30 секундтан кийин расмий жеңиш ыйгарылат жана эреженин чегинде жүрүш алып барган жок. Эскертүү азыр Сунилге. Индиялык балбанга. Тура туруу буйрутмасы кайрадан. 19 секунд калды. Азат Залидинов. Ой-ой-ой, өткөрүп жиберди Азар Сунил. Бербеш керек, эки упай алды жана карман убакыт. Аба бүттү, ой-ой-ой. Аз калды Азат. Салидинов күтпөгөн жерден ооба чабуулга өткөрүп жиберди. Төрт эки урматтуу телекөрүүчүлөр, кийинки жеңиш Азат Салидинов Сунила Кумара жеңди. Индиялык балбанды 87 килограмм салмак чемберлигинде Мелис Айтбеков менен Азат Салидинов жеңишке жеткен болсо, бир балбаныбыз Халидин Аскиев казакстандык Азамат Кустубаевга утулуп калды. Бул салмак чемберликтин биринчи айлампасы дал ушундай тарзда жыйынтыкталды. Мелис Айтбеков өзбекстандык Нурсултан Турсунов же болбосо өзбекстандык Жалгасбай Бердимуратовторду бирөөсүнө тандашып күтүп жатат.